Бүгін bir башкача bir тема. Az takside gelatsam bir байке, жакшы байке экен. Ойлоп келаткам, субханалла, кандай, эмне кылсак. Анткенсе өзү күнүгө тема эме, бияка айтардын алдында дайым ойлонобуз да. Кайсы нерсени айтсак, кайсы нерсе ушундай бизге муктажыраак болуп турабыз. Кайсы нерсени мындай көбүрөөк айтканыбыз жакшыраак. Бизге эмне керек деп айтабыз да дайымачы. Анткенсе бияка келгенде ар бириңиздер ар кандай ой менен келет. Бирок бир пикир менен чыкса дейбиз. Анан күнүгө биз кандай десем, колдон келишинче бир жаңы тема менен түшүндүрүп берүүгө аракет кылабыз. Эч качан бир эле тема кылып калбайбыз. Машалла. Мындан белгилеп коюшум керек экен. Ал киши айтат да, аз бир такси болгон себебинен бир эмени алып келдим дейт. Бир кишилерди эмеге алып келиптир. Баягы такси менен алып келдим дейт. Bir kızdı alып келдим дейт. Анан ал кызды алып келгенимде ушундай нерсе болду дейт. Мас экен дейт. Жаш эле кыз экен. Уктап калыптыр. Анан кыз тур, келдиң, тияктын акчасын төлөп салып ийди дейт. Анан кыз тур, бияка келдиң десем, мени кайра ордума алып барып кой дейт. Анан акчасы төлөнгөн болду, түштүп атып, эптеп атып түшүрдүм дейт. Айтат, аябай көйгөйдүү маселе айтты магачы. Эми бул кандай үйдө тарбияланган депчи. Значит, бул кыз азыр үйүнө мас боюнча киргенден кирип кетти дейт да. Значит, мас боюнча киргенден коркпой койгондон кийин, значит, ар жагы дагы баардык нерсеси мындай туура эмес окшойт. Анан мына биздин убакта болчу, анан тигилердин убактысында болчу деп анан баягы мезгилдерди айтып баштайбыз. Советтер Союзунда мындай болчу. Анан деп анан бирок айтайын деген нерсем, биз кандай үй бүлө курушубуз керек. Негизинде эле бала жөнүндө эмес, балки биз жалпы эле ошол үйдө, мисалы алса бир үйдө жашагыбыз келет да. Бир үйдө жашайбыз. Биз кандай жашашыбыз керек. Бул маселе баарыбызда, мен деле корком. Дайым эле бир жанакы бир шейх бар эле. Анан ошол киши мага бир нерсени айтып бергенден кийин баягы ойгонуп, адам ойгонот го бир нерсе менен. Bir günü iki molda var eкен. Birisi daima sabak beret eken, sabak berip daima emede жүрөт экен. Анан кийин баягы бирөө болсо тыппырап эле чуркап жүрөт экен. Дайыма эле баягы адамдарга келип эле келме айтып эле, мындай кылалы, мындай тигиндей деп. Анан бир күнү баягы досу баягы экөө бир эле медреседе окуптур да. Токтоп өткөн айткан, баландай, эмне эле тыпырап чуркап жүрөсүң? Жөн эле сабак окудуң, ушул молда болгондо молдодо эле болбойсуңбу? Кичине авторитетиңди жоготпой, ушундай десе, айдын ооба дейт экен, досум дейт. Мен ошого деле макулмун. Мен ошентип эле отургум келип атат дейт. Билесиң, мен эки балам бар эле дейт. Экөө тең бирөө хафыз, бирөө ушундай илимге окуп атат. Анан бир күнү карасам, кичүү балам дейт, улуу балам. Куранын тыштап, динин тыштап эле көчөдө калып калды дейт. Ойлонуп көрдүм, эмнеден болду десем, монун чөйрөсү бар экен дейт. Эми анын чөйрөсү саздай эле менин балам батырып кетти. Мен канча жыл кылган берген тарбиямды, канча жыл кылган нерсемди тартып кетти. Эми мен ошол дагы кичүү балам бар дейт. Мен ошонун чөйрөсүн оңдоп коеюн. Балам дагы башка чөйрөгө кирип кетпесин деп жанталашып чуркап жүрөм деген экен. Дегеним, биздин курчап турган жерде, заманда, бизди курчап турган эл, жер, эгерде жашоо мындай өзүнүн эмеси менен угуна келип түшпөсө, эгерде угуна келип түшпөсө, анда субханалла биз өтө оор акыбалдабыз. Ошол чөйрөнү оңдош ар бирибиздин эле колубузда. Сиз менен бизде. Мен ошол үй бүлө деп айтат элем да. Негизи аябай бузуп коюш да оңой. Бир кээ бир эркектер нафсибиз менен, аялдар нафсибиз менен бузуп коюшубуз мүмкүн. Ал нерсени көрдүк. Аз эле жерден толугу менен талкаланып кете турган нерсе болду. Бирок кара. Биз жакшы үлгү ала турган нерсебиз бар. Сиз менен биз үй бүлөбүз бар да турабы? Баарыбыздын үй бүлөбүз бар. Баягы кишинин таксист байкени айткандан кийин
ойлонуп тийден түшүп калып акырын ойлоноюнчу деп басып келдим. Биздин ата бабабыз кандай жашаган? Конечно, эскиге көчүп кете албайбыз. Бирок бир илгери бир сабак өттүк элек, сабакта биздин ар бирибиздин үй бүлөбүздө бир кандайдыр бир мындай өзүбүздүн түзгөн бир каадабыз, салтыбыз болуш керек деп айткан. Каада деген бир ишенимибиз, ошол немезде, ошол үйдүн ичинде бир дайыма бизди бирдиктүү, ата менен баланын урушпастан, эне менен кыз урушпастан, эрди аял урушпастан жүрө ала турган бир чөйрө керек деп айткан элем. Бир үйдүн ичинде, өзүң жашап аткан үйүңдө сен ажырашып кетпегендей, балаң сени түшүнбөй аткандай болбоштугу үчүн бир ортого киргизиш керек деп айткан. Ушул нерсени колдонгондор болгон. Колдонгондор болуп, ушул мезгилге чейин рахматтан башка эч нерсе айта элек да. Мен ушул нерсени дагы кайталап көрөм. Идеалдуу үй бүлө түзгөнгө аракет кылабыз баарыбыз. Ошол жашап аткан үйүң да идеальный болушун биз каалайбыз дайыма. Эми кандай болуш керек? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосун карай турган болсоң, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам канча? 4 кызы, анан канча баласы болгон? 3 баласы болгон. Алхамдулилlah. Ошол немезде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам күйөө балдары да болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам куда сөөктөрү да болгон. Бүт баары болгон пайгамбарыбыздыкы. Эми ошол бирөөнү карай турган болсок, пайгамбардын эң биринчиси ошол күйөө балдарынын ишине, анан кийин куда сөөктөрдүн үй бүлөлүк ишине кийлигишкен эмес экен. Номер 1 биринчи сиз менен биздин кыла турган ишибиз ушул болуш керек. Биз эч качан субханалла балдарыбызга жана өзүбүзгө башка бирөөнүн үй бүлөсүнүн темасын алып кирбегенге аракет кылыш керек. Сен өзүңдүн проблемаңды чеч, өз үйүңдөгүнү. Карасаң, эгерде диний көз карашта карасаң, сен намаз окуп жүргөн болсоң, сенин аялың намаз окубашы мүмкүн. Значит, сенде проблема бар экен, сенин аялың намаз окуган жок. Эгер аял намаз окуп аткан болсо, бир проблема бар экен. Күйөөсү намаз окубашы мүмкүн экен. Значит, субханалла, сенин проблемаң башканыкына караганда көбүрөөк экен. Канткенде ушу күйөөм, канткенде менин аялым намаз окуйт. Эмне үчүн сен намаз окуп жүрөсүң дагы деле болсо, ошол жөнүндө ойлонгон жоксуң. Бирок сен правительство жөнүндө сүйлөп атасың, президент жөнүндө сүйлөп атасың, депутат жөнүндө сүйлөп атасың. Сага эмне кереги бар эле? Сен өзүңдүн үйүңдөгү чоң проблема көйгөй бар. Ал көйгөйдү мындай диний көз караш менен ала турган болсо, мындай болот. Эгерде кимдин аялы намаз окубаган болсо, аялы, ал 4 эркекти тозок алып кирет. Чоң проблема. Ошонун ичинде күйөөсү бар. Аялдын атасы бар. Кайнатаң бар. Ал аялдын биринчи улуу агасы бар. Анан өзүнүн улуу баласы бар. 4-өөнү тозок алып кирет. Сенин проблемаң субханалла глобальныйраак экен да. Сен түбөлүктүү тозокко түшүп калышың мүмкүн да. Ошол себептен мен биринчи дайыма айтып аткан нерсем, эч качан субханалла башка бирөөнүн, кошунаңдын, бир тууганыңдын проблемасын токтотуп тура тур. Амру маруф нахи мункар деген бар. Амру маруф деген жакшылыкка чакыруу, нахи мункар жамандыктан тыюу десе, кайдан башташ керек десе, биринчи өзүңөн баштайсың, анан өз акылыңан болот. Кээ бирлер айтат экен, жок, мен бул ишти кыла берем, мен үй бүлөм акыры келет, мен мээнет кылып атам. Бирок субхана ошондо отуруп карасаң ажырашып кеткен да, эмнесе жок, бул бар таптакыр келбей койду деп. Ушундай нерсе. Себеп карайлайм. Эң биринчи эмне экен? Башка бирөөнүкүнөн өзүңдүкү көбүрөөк. Эгерде сиз менен биздин балдарыбыз дин менен чоңое турган болсо, мен диний көз карашта айтам, диний эмес көз карашта айта элекмин, азыр айтып берем иншалла. Диний көз карашта, эгерде сенин балаң дагы деле болсо, 7ден өтүп дагы деле болсо, сени менен сажда кыла элек болгон болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын чоң бир осуятына каршы чыккандардын катарында болосуң. Баланы эмне экен? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 7 жашта намаз окутуп баштагыла деген. 10 жашка чейин намаз окуп калыш керек бала. Эми карасак айтып атышыңыз мүмкүн, сен өкүм деле айтып атасың дагы эле деген. Жок, мен сени ойгонсун деп атам.
балам Майнкрафтты жакшы көрөт деп эмне кылып атасың? Анын оюнчугун сатып берип атасың, сен анын соткасын сатып берип атасың. Балаңдыкы Apple болуш керек, мындай эме болбош керек, мындай простой болбош керек, сен балаңдыкы көбүрөөк күчтүүрөөк болуш керек. Балаң келип сени мындай айтат: "Ата, бул оюнду көтөрө албай атат" десе, оюн көтөрө турган жалык телефон алып берип атасың. Оюн көтөрө турган жалык даражада алып берип атасың. Эми бирок ошол эле мезгилде, эгерде сен алып бергенге кудуретиң жетип атса, анда балаңа: "Эй балам, могул да намазда өкүм" деп туруп айтканга дагы деле кудуретиң бар экен да. Илгеркинин менен азыркынын айырмасы мындай эле. Биринчи айырмасы ушул: мурункулар ата-энем эмне дейт экен деп жашаган экен да, балдар. Азыр болсо ата-энелер балам эмне дейт экен деп жашайт да. Балам эмнени каалап атат деп жашап атат. Бизге ошого алып келишти. Бирок тескерисинче балам атам мен жөнүндө эмне каалайт менден? Атама кантсем жагам, энеме кантсем жагам деген болуш керек болчу. Канткенде күйөөмө жагам болчу да. Азыр болсо канткенде аялыма жагам. Бар мондай да. Эми субханалла, ошол даражаны биз диний эмес, баягы мындай динсиздик менен кайра ошого келе албайт экенбиз. Ошол себептен бизге имандан башка зарыл нерсе жок. Пайгамбарыбыз айтат: кыяматка жакын адамдар улуулар кичүүлөрдү, кичүүлөр улууларды эмне кылып калат? Күнөөлөп калат деген. Биз күнөөлөп атабыз азыр. Силер ушинтип койгонуңарда, мына силер болбогону биз мындай албайт болчубуз. Азыр сурашат: мурунку аксакалдар жок дешет. Мурунку аксакалдар жок. Азыркы аксакалдар болбой калды. Алар эч нерсе кыла албай калды. Эмне үчүн сен качан ушуну айтып атканда, значит сен да Кудай буйрса сен да аксакал болгондо сен жөнүндө да ушуну айтат деген эле сөз ал. Сенин жүрөгүңдө ошол адамга сый жок калган себебинен аксакал жок деп атасың. Болбосо аксакал бар. Ал адам өзүнүн жашоосунда сен жашаган нерседен өтүп койгон 80-90 жыл. Бирок сен өзүңдүн эмеңе, кандай акылыңа ошол аксакалды теңегиң келип атат. Болгон нерсе ушул экен. Ата-энем мени түшүнбөйт. Балам мени түшүнбөйт дегендер вопрос ушул эле. Оңой эле чечип коюш. Бала мен атам көбүрөөк жашаган, көбүрөөк билет деген ойго келип коюш керек. Ал эми ата-эне болсо баласын бул баказы түшүнө элек деген келиш керек. Бүт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушуну айтат: үйүңөрдө намаз окугула. Үйүңөрдө Куран окугула. Үйүңөр шайтан ээлеп албасын деген. Кайсыдыр Куран окулбаса шайтан ээлеп алат. Биз тескерисинче кылып атат экенбиз. Үйүбүздө 24 саат бою музыкальный канал турат. 24 саат бою музыкальный канал турат. Баланын түйүнө жаңы төрөлгөн баланы, колясканын жанында турган балага бирдемке атанбай эле кимге жанакындай коп коет да. Ал бала жаллан гана сүйүү темасын угуп отуруп чоңоет да баягы. Төрөлгөндөн баштап. Кээ бирлер көрдүм да, жанында эмне телефонду коп коет. Музыка укташ керек балачы. Ал ойлоп, негизи психология боюнча бала 5 жаштага чейин гана чоңоет. 5 жаш. 5 жаш. 5 жашка чейин бала ыйлайт. 5тен кийин каалоосу өзгөрүп баштайт. Сен 5 жашка чейин баланы эмне сүйүү темасы менен сугарып салгансың. Тескерисинче пайгамбар бул шайтандын азаны болот ата туурабы эмеси? Шайтандын азаны бул музыка. Шариятыбызда музыканы негизи угуу ошондой эле нерсени тыюу салынган. Эне, ата-эне жөнүндө, жаратылыш, Алла, пайгамбар негизи эле пайда келтирип турган ыр болсо айла жок. Шариятта макруh болсо рухсат. Бирок кара. Баланы немен чоңойтот? Музыка. Эми пайгамбар тескерисинче кимдин үйүндө Куран окулуп турса, ошол үйгө шайтан кирбейт. Мисалы кара, кимдин үйүндө, киргиндин үйүндө Бакара сүрөсү койгон болсо, бир жума экен да. Бир жума. Мисалы алса, жин шайтан кирбейт экен. Бир жума. Бакара сүрөсү окулган болсо. Баштадың алиф лам мим деп баштадың да, аягында сонун эмне менен кавмал кафирин менен бүттүң. 286 аят. Эмне үчүн биз дайыма шайтанды айтабыз? Эмне үчүн ошону биз айтабыз? Анткени жакшылыктын нерсе антиси, жаманчылык алып келүүчү нерсе. Туурабы? Жакшылык бар, Алла жакшылыкты каалап берип атат, шайтан болсо эмне болот экен? Жаманчылыкты адамзатка түртүп атат экен да. Эми ошол кара. Ошол Куран окулбаган үйдө ызы чуу, чыр чатак,
жанагындай бир динсиздик пайда болот экен. Ошол үчүн үйлөрүбүздө керек болсо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жамаат менен эмне экен, Алладын жардамы жамаатта деген. Жамаат кандай? Жеп атканда тамакты чогуу отуруп жегиле дейт. Бала, ата, эне, кыз эмне экен, отуруп чогуу тамак жешинде береке бар. Кимде ооругусу келбесе, жана жугуштуу оорулар менен жана отуруп чогуу тамак жеши керек экен дасторкондо. Кимдин ынтымак болушу кааласа, чогуу отуруп тамак жеш керек экен. Кимдин үйүндө береке болушун кааласа, анда чогуу отуруп тамак жеш керек экен. Кимдин үйүндө душманчылык жок болуп кетишин кааласа, анда чогуу отуруп тамак жеш керек экен. Чогуу отуруп тамак жешиндечи 40тан ашкан фазилет бар. Жөн эле бардым чогулуп кел. Ошол убакта телефондорду өчүрүп кол. Мен баягы бириме көрдүм. Мага жөнөтүштү эле, бир кудага баргам, муну табакка бүт баарын соткасын баарын салып алып кетип калды. Азыркы замандын муктаждыгы ушул болуп калыптыр, карасаң. Конокко барганда да эмне экен, биз эмне жеп атканын билбей чыгып кете берет. Көрсө, субханалла, ошо тамак жеп атканда кандай сүннөт бар десе, бисмиллахны айтыш бар, абалда кол жууш, бисмиллахир-рахманир-рахим, жеп атканда алхамдулилlah шүгүр айтуу, ошо менен отурганда бакылдашып отуруш керек да. Мындай отурбаш керек. Отурчу, нормально отур. Жебейсиң тамагыңды. Тойдуңбу, тур. Деген бар го бизде. Тур кет. Бул болбойт. Бул мухаббат алып келбейт. Бул эртең күндө субханалла бир акылы жагынан кеткен, психологиялык жактан неуравновешенный баланы тарбияланып башталышы ушул. Аялыңа мухаббат кетет, күйөө аялын карап жактырбай баштайт. Анткени көчөдө жүрүп, жумушта жүрүп, сиз бизди угуп келген эмне экен, аялынын балдарынан кыйкырып атканын көрүп, бул адепсиз.